Соц тармактарда бир сүрөт тарады. Ал кандай сүрөт, билесизби? Картайып калган эне эскирип калган бир бешикти күйгүзгөн сүрөт. Бул баарын таң калтырды. Энеден сурашты: «Ой, эне, бул бешикти эмнеге күйгүзүп атасыз?» Эненин көзүнө жаш алып: «Айланайын балам, менин дал мына ушул бешикте чоңойткон алты балам бар. Мен картайып кеткенде мени таштап кетишти, эч кимиси кабар албайт. Мен кыйналдым. Дал мына ушул бешикти көргөн сайын менин жүрөгүмдү лезвие менен тилгендей тилип жатат. Ошол үчүн мен бул бешикти көрбөйүн деп күйгүзүп жатам», — деп үмүтүн үзүлгөн бир сүрөт таралды. Урматтуу адам баласы, биз адам, инсан баласыбыз. Инсан баласы эч качан өзүнүн энесин, өзүнүн апасын.